Ал ушул жерде сурагыңыздар көбүн эле базарларга карс, магазиндерге карс кредит алып алган. Ушул сыяктуу нааразычылыктарын билдирген 20-дан ашык жумушчулар заводдун кеңсесине чогулушкан. Мындагылар бир жылда болгону 4 жолу гана алдын ала акыларын алышканын айтышат. Бирок өзүм мен айтып кете турган болсам, мен өзүм 1,5 жылдан бери айлык албай иштеп атам ушул жерде. Акча качан болот экен, акча качан болот. Күндө келип атсак, директорубуз тияка чыгып атты да, директорубуз тияка чыкканы менен декабрдын 20-ларында бир аванс берди дагы, анан жаңы жылга чейин расчёт кылабы дагы. Полный төлөп берет экен деди акчаны. Дагы жок да. Буга чейин ушул канча жолу бир 5-6 жолу абиш айтты да, жогору жактан эме алып ушу акчаларды полный расчёт кылабыз деп 5-6 жолу биздин директор тияка чыкканда ошоктан абиш айтты. Биз угуп турдук телефондо. Кыргызстан менен Казакстандын өкмөттөрүнүн биргелешкен келишимине ылайык ферроошундуу заводунун курулушу 2014 жылдын июль айында башталган. Курулушту жүргүзүп жаткан казакстандык Avinion компаниясы 2015 жылдын соңунда курулушун токтотуп, каржылоону да үзүп салган. Компания курулуштун күзөтчүлөрү менен завод социалдык камсыздоо үчүн өзүнө алган суу топтогучтун кызматкерлерине маянасын төлөп берүүгө тийиш. Ферроошундуу заводунун сметалык документациясы боюнча өтө сөздөр болуп, сессияларда каралып, оң тарапка чечилип, иш жүрө баштаган. 2015 жылдын ушу сентябрь айынан ишибиз солгунда финансирование токтоп, жумушубуз основной производство деп коет, курулуш маселелер чыгып, курулуш этабы токтоп калды да. Учурда завод жумушчуларга 2 миллион сомдон ашык аласасы бар. Мындан сырткары социалдык фондко болгон карызы 700 миң сомдон ашып, көп убакыт бою төлөнбөй калган үчүн сот 2 күн мурун заводдогу техникаларды камакка алды. Мында 250 миллион сомдук жумуш аткарылып бүтүп калган. Биринчи этапта бул фундаменттер курулуп бүттү. Бул азыр биз турган жер мына жерде опытный промышленный цех деп коебуз. Ушу опытный промышленный цех анан биринчи цехтин эки цехтин фундаменти бүткөн. Мына азыр мына жерде бул ОПЦ-нын биринчи этабында ушул азыр конструкциялар башталган. 2-3 ось менен конструкция башталып коюлган жеринде турат. Бир жыл мурда токтогон заводдун техникалары ачык асман алдында жатып, кээ бир жабдуулар бузулуу коркунучуна кептелүүдө. Мисалы, электр энергиясын берүүгө курулуп жаткан көмөкчү чордон үчүн Кытайдан алынып келинген жогорку кубаттуулуктагы трансформатор ишке бериле элек. Кытай Республикасынын Шанхай шаарынын Чинт компаниясынан келген 125 мегаваттык трансформатор. Өтө мындай баалуу буюмдар иштен чыгып калышы мүмкүн болуп турат да. Мына трансформатор деле ушуга чейин көпкө чейин мындай турбаш керек да. Себеби бунун срогу болот. Буну ишке киргизиш керек мисалы үчүн. Бир определенный убакта болот. Бул себеби 2015 жайында коюлган. Мына кудай бирсе 2 жыл болуп атат да бул турганыначы. Облустук бийликте заводдун эртерээк ишке берилүүсүнө кызыктар. Анткени бул жерде миңден ашык адам жумуш менен камсыз болуусу күтүлөт. Учурда бул маселелерди азыр мына биздин кыргыз өкмөтү карап атат. Ушу 25 январга чейин чечилиши күтүлүп атат. Себеби биздин ушу мына Национальный центр по комплексной переработке минеральных сырьев жетекчиси бизге ушундай кабар берди. Заводдун келечегине зор үмүт артып турган жумушчулар жумуш таштоо кадамына азырынча баргылар келбейт. Мындан улам алар өкмөткө талап коюуну гана күтүп турушат. Завод курулушуна Түштүк Кореядан 75 миллион доллар инвестиция каралган. Эгерде ал ишке кирсе жылына 200 миң тонна продукция өндүрүп, бир топ киреш алып келмек. Руслан Калматов, Азаттык, Жалал-Абад облусу.